Жогору бонус деген акча алмаштыруу жайында болуп атат. Рубль боюнча доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1,138. 1000 рубль болсо, ушул жерде 1138 сом. Бонус кайсыл жерде дегендерге көргөзүп коебуз. Мына бонус, мына ушул аялдамадан, мынакей Финка банк бар, анан ушул жакта Курс плюс дегендин жанында. Курс плюста 1,135 тыйын болуп атат, караңыздар. Сиздерге ыңгайлуу. Мына киши дагы кирип кетти. Ушул жак өйдөрөөк экен, ошон үчүн кирип кетти. Биз менен болуңуздар. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 29-апрель 2026-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валютарды көргөзүп беребиз. Алтындын баасын да тарттык. Биз менен болуп, каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кандай болбосун сиздерге көргөзөбүз. Бирок өкүнүчтүү, рубль бат эле түшүп кетиптир кечээге караганда. Ушул Сириус акча алмаштыруу жайынан баштасак, туугандар, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,135 тыйын. 1000 рублуңуз 1135 сом болуп атат, туугандар. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1,135 тыйын, тенге 0,17 тыйын. Моссовет, Бишкек шаары. Сом күчтөнүп атат, туугандар. Бул жагын дагы көрсөтөбүз. Манистрим, көрүңүздөр, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1,137. Ушул жерде өйдөрөөк экен Манистрим, туугандар, мына караңыздар өзүңүздөр деле. А бул жагында 1,135 тыйын рубль боюнча, фунт 117 сом, тенге 0,19 тыйынга чыкты. Тенге дагы өсүп калды, туугандар. Аба ырайы жакшы. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер, туугандар. Бай Түшүм банкты көрсөтөйүн десем, иштебей атат. Мынакей табло өчүк, бирок ачык. 1,132 тыйын экен. Инвестте доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,137 экен. Мына көрүңүздөр, тенге 0,19 тыйын. Эко Исламик банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,135 тыйын. 1000 рублуңуз 1135 сом. Туугандар, кыргыз алтын, 29-апрель 2026-жыл. Бул жер дүкөн. Алтындын баасы кандай болуп атат дегендерге көргөзүп беребиз. 1 граммды 14 046 сом 50 тыйындан алат, 5 граммды 65 520 сомдон, 10 граммды 129 807 сом, 20 граммды 258 817 сом. Алтын түшүп атат, туугандар, көрүңүздөр. Мына эгерде алтын алам дегендер болсо, 1 граммды 14 396 сом 50 тыйындан аласыздар, 5 граммды 66 870 сом, 10 граммды 132 507 сом 50 тыйын, 20 граммды 264 615. Кечээ эле 270 000 болчу сатылышы 20 граммдык. Бул жер дүкөн, туугандар. Абдымомунов 195, Абдрахманов менен кесилишет, туугандар. Мынакей алтындын баасын билип беребиз. Эң төмөн жерди да көрсөтөйүн. БМКда болуп атат. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1,13 тыйындан алып, 1,14 тыйындан сатат, тенге 0,189 тыйын, фунт 117 сом 50 тыйын, юань 12 сом 70 тыйын, дирхам 23 сом 10 тыйын, лира 2 сом 10 тыйын. Мына ушул жерде валюталардын түрү бар экен. БМК деген акча алмаштыруу. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар YouTube каналы болду.